Ош технологиялык университетинде Алтын түйүн улуттук балдардын инженердик техникалык академиясы тарабынан Ош облусунун мектеп окуучуларынын арасында «Атам апам мен техникалык үй бүлө» аттуу сынак өткөрүлдү. Сынакка жалпы 9 команда катышып, өздөрүнүн инженердик жана чыгармачылык мүмкүнчүлүктөрүн көрсөтүштү. Иш-чаранын ачылышында Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусундагы ыйгарым окутуу өкүлчүлүгүнүн өкүлү катышып, таланттуу жаратман окуучуларга жана ата-энелерге ыраазычылык билдирди. Ошондой эле Оштунун илим жана инновация боюнча проректору Нурланбек Танаков катышуучуларга ийгилик каалап, бул сыяктуу долбоорлор жаш жеткинчектердин инженердик жөндөмүн өнүктүрүүдө жана акылдуу шаар концепциясын ишке ашырууда маанилүү экенин белгиледи. Коомдогу күнүмдүк турмуштагы адам турмушунун, үй бүлөнүн ар түрдүү тармактарындагы көйгөйлөрдү чечүүдөгү техникалык идеяларды жана жетишкендиктерди жайылтуу болуп саналат. Бүгүнкү күнү биздин сынакка облус боюнча 9 команда катышып жатат. Сынактын жүрүшүндө Ош технологиялык университетинин окутуучулар жамааты каластык милдетин аткарышты. Жыйынтыгында биринчи орунду Кара Суу районунун Акшумкар жана Чоң Алай районунан Smart Go командалары ээледи. Экинчи орунду Ош шаарынын Рай жана Ноокат районунан Жаратман командалары ээледи. Үчүнчү орунду Кара Кулжа районунан Техно үй бүлө жана Алай районунан Прогресс командалары ээледи. Жеңүүчүлөргө дипломдор жана баал белектер тапшырылды.